Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Сиздер менен бир маалыматты бөлүшүп кетейин дедим. Мына жыл тогошуп чуу дегенде эле 2026 жыл жылкы жылы босогобуз аттап келди. Ошол жылкы жылына минип алдыга карай, келечекке карай умтулуу үчүн, ийгиликтерди жаратуу үчүн 2025 жылы кетирген кемчиликтериңизди, бирөө жары менен болгон мамилелериңизди, ал жылуу мамиле болобу, суук мамиле болобу 2025 жылга калтырыңыз. Мээңизди, жүрөгүңүздү жаман ойлордон чыгарыңыз. Жакшы адамдарды жүрөгүңүзгө көчүрүңүз. Ал эми мамилеңиз келишпей калган адамдарды, анча-мынча болбой калган иштерди, мамилеңиз келишпей калган адамдарды кечирип коюңуз, өчүрүүч менен өчүрүп коюңуз. Жаңы жылга жаңы кадам менен, жаңы идея менен жеңил кирип келиңиз. Ошондой эле 2026 жыл бул жаңы доор, алтын доор деп коет. Материальный мирден духовный мирге өтүңүз. Ал деген сөзүм акча, бийлик, байлыктын аркасынан кубалабастан жан дүйнөңүзгө басым жасап, билим алыңыз, издениңиз. Себеби жараткан бизге аарыны үлгү кылып койгон. Ошол аары асел чогултуп, ал ойлойт, өзүнө чогултуп жатам деп адашат. Адам баласы дагы ашыкча байлык чогултуп, өзүнө аскатпайт, ал калып кетет. Нанды чоң чиштесең дагы чоң сүйлөбө. Ушул жылы ийгиликтерге жетишип, ааламга батпай калсаң дагы кепинге бата турган даражада жөнөкөй болушту бүгүндөн баштап үйрөнөйлү. Бийик даражага жетиш оңой, бирок ошол даражага жетип жөнөкөй болуш кыйын. Жөнөкөйлүк жаратканга жаккан сыпат. Ошондуктан урматтуу Бептуганым, урматтуу достор, 2026 жыл баарыбызга Аллахым жакшылыктарын берсин, ден соолугун берсин, жаңы күч кубат берсин. Бир гана Кыргызстаныбыз эмес, дүйнө жүзүндө тынчтык болсун, өнүгүү болсун. 2026 жылды жан дүйнөбүзгө революция жасайлы. Биз калтыр бул дүйнөдө, ансыз да өмүр кыска.